Саламатсыздар, урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа, жана анын алпарчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка журналист жана коомдук активист, жарандык активист Адил Турдукулов чыкмакчы. Адил мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, Өмүрбек мырза. Калыштам, силермен болгон. Адил мырза, өзүңүз билгендей, кече күнү Европа парламенти Кыргызстан боюнча резолюция кабыл алды. Европарламенттин депутаттары Кыргызстандагы демократия стандарттары, сөз эркиндиги, адам укуктары боюнча баа беришти. Сиздин оюңуз боюнча ушул Европарламенттин резолюциясы мындай биздин депутаттарга, бийликке бир таасир береби же азыр биздин бийликтер андай мындай эл аралык үндү тоготпой калдыбы? Мага мисалы ошондой көрүнүп атат да. Анткени көп эле резолюция болду, көп эле баалар беришти сөз эркиндиги боюнча өзгөчө. Сиздин оюңуз кандай? Сөзүңүзгө кошулам, бирок менин эсимде жок. Буга чейин ошол Европа парламенти ошондой кескин түрдө сын толгон резолюция кабыл алганын биринчи жолу болуп жатат болуш керек кыргыз тарыхында. Эми бул эми түздөн түз биз аткарчу резолюция эмес, бирок ошол эле учурда сөзсүз түрдө Европа биримдиги биздин эң негизги өнөктөштөрдүн бири. Өзгөчө азыркы убакта геосаясий абал абдан кескин бурулуш жасап жатканда биз кичинекей мамлекет катары көптөгөн дүйнөлүк жана регионалдык державалар менен десек болот, мамлекеттер менен түз ачык, айкын, конструктивдүү мамиле түзүүгө ынтызар болушубуз керек. Бул чынына келгенде ошол көп түрдүү тышкы саясат деп ошону белгилейт. Булар сөзсүз түрдө Кытай, Орусия, АКШ, регионалдык күчтөрдөн Турция, Иран, Жапон мамлекети, анан сөзсүз түрдө Европа биримдиги. Алар менен ошондой мамиле түзүү биздин өзүбүздүн улуттук кызыкчылыктарга дал келет. Ошондуктан биз алардын айткан сөзүнүн мындай көңүл бурбай кылышыбыз мүмкүн эмес. Европа биримдиги эмне үчүн мындай резолюция кабыл жатканы мен түшүнүм боюнча төмөнкүдөй. Анткени Европа биримдик бул чындыгында демократиялык баалуулуктар негизинде түзүлгөн регионалдык уюм да. Эң негизги себеби ошол. Алар үчүн сөз эркиндиги жарандык коомдун эркин ишмердүүлүгү жүргүзүлүшү жана тынч митингдерди өткөрүүнүн эркин укугу жана азчылыктардын дагы укуктарын коргоо бул эң негизги принциптерин түзөт да. Ошол Европа биримдигинин негизги принциптерин түзөт. Башка авторитардык мамлекет биримдиктерге караганда ошол эле бажы биримдиги сыяктуу же башка дагы ОДКБ сыяктуу уюмдарга караганда алар ошол демократиялык негизде баалуулуктарды түзгөндө ошондуктан алардын резолюциясы түшүнүктүү. Алар биз менен экономикалык мамилеге ачык жүргүзүшү мүмкүн, бирок ошол эле учурда демократиялык баалуулуктар дагы корголуш керек деген эң негизги талап коюлуп жатканы бул түшүнүктүү нерсе. АКШ дагы ошондой эле мамиле бизге болуп жатат. Ошондуктан бирок чындыгында ошол эле демократиялык баалуулуктар алар биздин улуттук менталитетке дагы биздин генетикалык кодко десек деле болот, алга түздөн түз дал келет. Биздин экономикалык өнүгүүбүз түздөн түз ошол демократиялык принциптер сакталышы менен түздөн түз байланышкан. Ошондуктан Европа биримдиги айтылган сөзү
абдан тура нерсе, алар ошо менен биз экономикалык секирип жасанга мүмкүнчүлүк алабыз деген бизге карата мындай белги жөнөтүп жатат да. Ошондуктан азыр бул болсо дагы биздин бийлик буга көңүл буруп кандайдыр бир авторитаризм трендтерди токтотуп, багыттарды болуп жаткан тенденцияларды токтотуп, кайрадан Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен эң демократиялуу мамлекет катары сакталып калат деген үмүтүм бар да. Агил мырза, эми Европарламенттин резолюциясы түшүнүктүү. Эгерде биздин депутаттар, бийлик алардын рекомендацияларын аткарбаса, мисалы, эмки кадам кандай болушу мүмкүн? Балким санкциялар же дагы бир кадамдар болушу мүмкүн. Кандай дейсиз? Эми биздики чындыгында ички саясаттагы, тышкы саясаттагы чаржай болуп кеткен да, башалама сыяктуу. Бир нукта эмес, логика менен түшүнүү абдан эле кыйын. Мисалы, ошол эле эгерде биз абдан эле күчтүү мамлекет болсок жана күчтүү бийлик болсо, ал баштаган нерсесин аягына чейин чыгармак да. Ошол эле МПОлор боюнча массалык маалымат каражаттарын мыйзамдарын Орусиянын Госдумасы сыяктуу эле бат түрдө кабыл алып коюшмак. Бирок кабыл алган жок. Эмне себептен? Анткени Евро биримдиктин өкүлдөрү дагы, Британиянын дагы келген аткаминерлер, Американын жасаган бизге карата ошол билдирүүлөр, алар сөзсүз түрдө таасирин тийгизди. Анткени ачык болбосо дагы ошол кабинеттин ичинде алар дагы ачык эле айтты деген оюм бар да. Эгерде силер демократиялык багыттарды сактабасаңар, эгерде басым боло берсе, анда мындай экономикалык жактан инфраструктуралык багыттагы долбоорлор, инвесторлор да биз мамлекеттен силерге келбейт деген талаптар коюлду деп мен 100% ишенем. Ого бетер, андан ашып. Ошол эле мамлекеттер эгерде ошондой тенденция улана берсе, анда силерге карата санкциялар да киргизилиши толук мүмкүн деген дагы белги жөнөттү. Ошондуктан биздин бийликтегилер ошондой Москвадан алган көрсөтмөлөрдөн алыстап кичине мындай азаттыкты дагы мисалы ишмердүүлүгүнө уруксат берип, жанакы массалык маалымат каражаттары МПОго карата дагы авторитардык мындай репрессивдик мыйзамдарды да токтоткон, ошол себептен болуп жатат деген ойдомун. Ошондуктан буга чейин ТМЗ'ден айтылса, мындай ички кабинеттерден айтылса, бетме бет айтылса, эми Евро биримдигинин билдирүүсү бул ошол эле буга чейин айтылган сөздөрдүн акыркы мындай точкасы болду деген ойдомун да. Эгерде муну аткарбаса, эгерде ошого карабай ноябрда болобу, бул жылдын аягына чейин жанакындай репрессивдик мыйзамдар кабыл алынса, анда ошол эле Европа биримдигинин жана АКШ мамлекетинин биз экономикалык санкция жана бөгөттөрдү коюуга күтүүгө болот да. А бирок биздин президент дагы өкмөттөгү прагматикалык тышкы саясатты жүргүзөт. Менин оюмча ошондуктан алар ошону ошого басым жасап, демократия өнүксүн деп эмес, ошол санкциялардан жабык кап, анан кийин 4-чү революция болуп кетпесин деген ниетте булар мындан кайтты деген ойдомун. Сиз айтып кеттиңиз репрессивдүү мыйзамдар деп. Эми муну биздин көрүүчүлөргө тактап коелу, бул ММК жөнүндө мыйзам, ФЭК жөнүндө мыйзам, тышкы агенттер жөнүндө мыйзам. Бул баардык мыйзамдар чында өтө эле репрессивдүү да. Сиздин оюңуз боюнча акыркы өзүңүз билгендей депутат, кээ бир депутаттар баш тартып атышат да ошол комиссиялардан, комитеттерден депутаттар. Эми мындан ары деле
Европаның резолюциясынан кейін деле бәлкім бұл мыйзамдар қайра артқа шақырылады десек болады. Эми бул биринчиден биз шайлаган депутаттардын принциптери анча мындай бекем эмес экен айгин эле. Алар баштаган ишин аягына чейин чыгарбайт. Эгерде бирөө коркутуп койсо, виза бербейбиз деп ошондон кайтып кайра колун тартып буга колдобой жатканын билдирип жатканын биз даана көрүп жатабыз. Чынында келгенде ошол репрессивдүү мыйзам долбоорлордун сунуштаган өздөрү депутаттар болгон эмес деген ойдомун. Анткени ошондой репрессия системалык түрдө башталган. Ошондуктан бунун демилгечүсү бирөө эле аппарат президенти деген ойдомун. Алар ошол түздөн түз ошондой буйрутма берип депутаттарды ошондой мыйзамдарды кабыл алгыла батырак жайга чейин баарын бүтүрүп ошол Орусияда саясий тазалоо процессин баштайлык деген үмүтү болгон. Бул бирок ал ишке ашкан жок. Бул жерде бир гана ошол тышкы күчтөр гана ошого басым жасады деген ойдумда мен толук кошула бербейм. Сөзсүз түрдө бул таасири болгон, бирок экинчи нерсеси Садыр Жапаровдун азыр ортолук мүнөт келди да, 3 жыл башкарды, дагы 3 жыл бар. Бул ар бир президентте абдан кризистик учур катары эсептелинет. Анткени 3 жыл аванс катары элдин ишеними толук бойдон алга ыйгарылат. Эмне кылсаң ошо кыл деген ниетте, ошол эң негизгиси экономикалык өсүү болсо экен, жумуш ордундары пайда болсо экен, баалар кымбаттабаса экен, зарплата көтөрүлсө экен деген, айлык көтөрүлсүн, пенсия пособиялар дагы мындай кичине көтөрүлсө жакшы болот эле деген ниетте күтүп турушат да. А бирок 3 жылда андай процесстер болбогондон кийин, мындай секирип болбогондон кийин, мындай ыкчам түрдө экономикалык өсүү болбогондон кийин бийликке карата суроолор пайда болот. Ал эми ошол суроолордун болбошу үчүн айла жоктон бийлик репрессивдик методдорго өтүп жатканын баарыбыз көрүп жатабыз. Ошол эле УКМК тарабынан жүргүзүлгөн бүт чакыруулар, коркутуулар, камоолор ошол нукта болгон да. Анан эмне үчүн системалык деп атам? Анткени мурун бир гана ошол саясатчыларга репрессия жүргүзүлсө, азыр болсо ошол саясатчылар менен катар бийликке сес көрсөткөн дагы башка субъекттер пайда болду да. Алар эң негизгиси НКО жана массалык медиа жана жарандык активисттер. Алар ошол саясатчылар сыяктуу эле депутат болоюн деген үмүтү болбостон эле мындай сын пикирин айтып Facebookта болобу, Twitterде болобу ошол оюн билдирген үчүн таасири да күчөдү, YouTube-дагы блогерлердин да таасири күчөдү. Ошондуктан алар тең тең саясатчылар менен катар, мисалы ошол эле Кемпир Абад боюнча, башка дагы жарандык активисттерге дагы куугунтуктоо жүргүзүп жатканын биз баарыбыз көрүп жатабыз. Буга бир эле ошол негиз бар. 2026 жылы кайрадан ошол Садыр Жапаров өзүнүн командасы менен кайра бийликтен калуу аракети катары сыпаттасак болот да. Бирок ошол чынында келгенде бул туура эмес жол. Анткени мурунку бийликтегилер дагы, президенттер деле ошондой жолдо болгон. Ошол сын айткан кишилерди камаганга аракет жасагандыктан биринчи, экинчи, үчүнчү революция болуп кеткен да. Ошондуктан кеч боло электеги дагы Садыр Жапаров дагы муну түшүнүшү керек. Эч качан мындай камоолор менен элдин мындай бугун баса албайт, ого бетер күчөтөт. Ого тескерисинче ошол каршылаш күчтөр радикалдуу кадамдарга барышы мүмкүн да. Ошондуктан бул биздин стабилдүүлүккө дагы коркунуч туудурат. Ошондуктан талкуу ачык болуш керек, дебат болуш керек, массалык маалымат каражаттары эркин жүргүзүш керек. Биз кайсы жерде кандай болбосун митингдерди өткөрүүгө укуктарыбызды сакташыбыз керек, талап кылышыбыз керек. НКОлор дагы социалдык маселелерди чечип жаткандан кийин аларга дагы мындай сес көрсөтпөй, тескерисинче өнөктөш катар мамиле кылып ошол айтып жаткан нерселерди мындай компромисстик жол менен конструктивдүү түрдө чечкенге бийлик өзү ынтызар болуш керек да. Ошону кеч боло электе түшүнсө жакшы болот эле деген үмүтүм бар. Сиз айтып кеттиңиз геополитикада
Bir hafta çok emes deyip Kırgızistan başka Orta Asya ülkeler menen çoğu birge o Rusya'nın siyasi siyasi kontrolüne giret desek bolot da. Emi bu yerde Sadır Japarov o Rusya menen Avrupa'nın ortasında mında bir özünün yolun tavış gerek de duravı. Men oyumça bu öte or nersi prezident, bizim prezident üçün ne güzel için. Kanday des. Kanday çıksa olu tuşunda kırdalda. Төстүрдө, анткени ошол Садыр Жапаров прагматикалык тышкы саясатты жүргүзөт жатат деп атпаймынбы? Ал анчалык мынчалык демократиялык багыттар үчүн күйүп бышпайт да. А эң негизгиси акча келсе болду, экономика көтөрүлсө болду, элдин курсагы ток болсо болду деген саясатын жүргүзүп жатат да. Буга ошого басым жасайт. Ошондуктан ал сиз айтып жаткандай мындай Орусияны да колдобойт, экинчи жагынан согушту да ачык согуш экен дагы айтпайт. Бирок ошол эле учурда мен оюмча бул азыркы болуп жаткан тышкы саясатыбыз түшүнүктүү. Бул башка Борбор Азия мамлекеттеринин тышкы саясаты менен көп айырмаланбайт. Баардыгыбыз тең бул чөлкөмдө өзүбүздү бул мындай абдан чоң тектоникалык өзгөрүүлөр болуп жатканда өзүбүздү өзүбүз сактап калуу жана эч кимдин карына калбай аракет жүргүзүү болуп жатат да. Ошондуктан бул жерде мындай чоң катаны көргөн жокмун. Өзгөчө ошол Евро биримдигинин башчысы Чолпон Атага келгенде ошонун көзүнчө жана башка орто Борбор Азия мамлекеттеринин лидерлеринин арасында Садыр Жапаров баса айтып кетпеди, ар бир мамлекет ошол ООН'дун, БОУ'нун Бириккен Улуттар Уюмунун уставын сакташ керек. Ар бир мамлекет өз территориялык негиздери сакталыш керек. Ошондуктан 91 жылы кандай аныкталса болсо чек аралар ошол бойдон сакталып калыш керек деген абдан мындай орчундуу мындай туура сөз болгон да. Ошондуктан Кыргызстан бул жерде ошол эл аралык принциптерди сактап жаткандыгын жана муну бузбоого чакырып жаткандын катары АКШ тараптагы дүйнөлүк коомчулук жакшы кабыл алды деген ойдомун да. Эми бул жерде бир гана Орусияны күнөөлөө кыйын, бирок сөзсүз түрдө алардын эң негизги таасири болду ошол репрессивдик мыйзамдарды кабыл алып жатканда. Анткени кээ бир мыйзамдар керек болсо аталыштары бир бирдей да. Орусияда кандай болсо бизде да ошондой көчүрүлүп келип жатат. Буга сөзсүз түрдө Орусия тараптан дагы алардын таасири терс таасири болуп жатканын биз баардыгыбыз көрүп жатабыз. Бирок алардын гана таасири эмес, биз көрсөңүз арт туштан ошол авторитардык мамлекеттер менен курчалганбыз. Ошол эле Борбор Азия мамлекеттерин кайсынысын демократиялык деп айтабыз. Өзбекстандагы шайлоону көрбөдүк кандай өткөнү. Бизди конкурент деп айтып, бирок ошол учурда коңшу Казакстанда, Өзбекстанда мындай мыйзамдар жок. Тышкы агенттер жөнүндө эми чынында келгенде Мирбек мырза, менин оюмча ал жерде ал андай мыйзамдардын деле кереги жок, анткени саясий оппозицияны да түп тамырга менен жок кылган да. Эркин медиага дагы эч кандай ишмердүүлүгүн жүргүзгөнгө дагы эч кандай мындай мүмкүнчүлүк түзүлгөн эмес. Ошондуктан ал жерде ошондой эле ал репрессивсиз мыйзамдар аркылуу эле алар баардыгын сестентип болгон 30 жылдан беричи. А биз 30 жылдан бери ошол демократия аралчасы деп айтууга бүт негиздер болгон. Анткени биздин эмне үчүн ошо басым болуп жатат? Анткени мурда айтып кеткендей, мен башында айтып кеткендей, НКО массалык маалымат каражаттары алар саясий чечимдерге түздөн түз таасир тийгизип жатат да. Республикалык негизде. Эгерде Өзбекстанда, Казакстанда көрсөк, мен көрүп жатпаймынбы ошол кесиптештердин иштерин дагы. Алар көбүнесе ошол алыскы
мындай президентке тийишпей таасири жок кандайдыр бир социалдык маселелер менен чечилүү мен алек да. А бизде болсо массалык маалыматтар кантип өнүккөнүн көрүп жатпайбызбы? Керек болсо ошол президенттин УКМКнын башчысын бүт ошол бир да күн калтырбай алардын ошол бүт былык иштерин чаап жатпайбы? Бул абдан биздин ошол НКОлордун дагы массалык медианын дагы абдан таасири күчтүү экенин түшүндүрөт да. Ошого сөзсүз түрдө бийликке жакпайт, күрөшөт, бирок кыргыз эли Текебаев айтып кеткендей эки нерсе сактап калган да чынында. Биздин тоо мөңгүлөр, анан кийин экинчиси ошол биздин сөзгө болгон эркин сөзгө болгон абдан мындай балаганыбыз. Ошол нерселер кыргыз мамлекетин, кыргыз элин сактап калды жана эч убакта кыргыз элинен сөз эркиндигин алып коюш ишке ашпайт да, эч убакта андай болушу мүмкүн эмес. Бирок таасирлер боло берет. Мен кайсы жактан коркунуч көрүп жатам, анткени ошол жанакы сөзүмдү улай Орусиядан гана эмес, ушул борбор Азия мамлекеттерде автортардык, анан Кытай дагы ошол тенденция күчөгөн. Түркияны көрүп жатасыңар, Иран, биздин Афганистанда Талибан келди. Алар сөзсүз түрдө бизге дагы таасир тийгизет да. Анткени ошол чөлкөмдө мындай сурулуп чыгып мындай идеалдуу демократиялык мамлекет куруу абдан эле кыйын. Мындай сейрек эле көрүнүштөр болушу мүмкүн, балким Монголияны айтабызбы. Бирок ошондой биз дагы монгол сыяктуу эле эркин мамлекетпиз, көчкөн элбиз. Ошондуктан бизди кандайдыр бир басып алып мындай көзөмөлдө мүмкүн эмес да. Анан экинчи нерсе бизде бийликтин экономикалык рычагтар, орусча айтканда ресурстары жок да. Ошондой болгон. Анткени ошол эле Орусия эмне үчүн авторитардык ыкма багыт күчөп кеткен? Анткени бийликтин нефть аркылуу, газ аркылуу бүт ошол элдин оозун жабып калууга бүт байлыктар бар болчу да. А бизде андай эме жок. Бизди багып жаткан эмне? Биз транзиттик өлкө катары өзүбүздү багып жатабыз Кытайдан ташылган товарлар менен. Анан экинчи нерсе мигранттардын акчасы. Бул эмнени билгизет? Бул жерде мамлекет бир гана ортомчу функциясын аткарып жаткан белгиси да. Ошондуктан эл дагы мындай өзү менен өзү бийликке деле мындай көп ишене бербейт. Бирок ошол жакшы нерсе, эл өзүн өзү багып жаткандан кийин эл өзүн тандоосун жана эмнени угуп, эмнени айтууга укугу бар экенин тастыктайт. Ошол эле Казакстанда же Өзбекстанда ошол авторитардык түрк тенденция уланып кеткен жагдайда ошол Орусия сыяктуу эле алар ошол элге тиги башка нерсе менен оозун жабып жатат да. Бизде андай мүмкүн эмес деген ойдо. Адил мырза, сиздин оюңуз боюнча Кыргызстанда оппозиция барбы? Негизи күчтүү, мындай системдүү оппозиция десек? Бизде Кыргызстанда 30 жылдын тарыхында ар бир президент учурунда күчтүү оппозиция болуп келген. Азыр да андай оппозиция бар. Мисалы башка мамлекеттерде кайсы жерде ошол биздин коңшу мамлекеттерде кайсы жерде парламентте бир оппозициялык фракция болушу мүмкүн экенин биз көрбөйбүз, эч убакта көргөн да эмеспиз. А бизде болсо мындай бүтүн Кыргызстан турат. А сөзсүз түрдө аларга дагы басым кылып атышат, эметип атышат, бирок бул да жыйынтык бербейт. Айтып кетейин, ошол тескерисинче алар Мадумаров жана ошол партиянын рейтингин ого бетер көтөрүп жатышат да, ошондой куугунтуктоо мененчи. Анткени түшүнүп жатат, 2026 жылы эгерде азыркындай акыбал кала берсе, тийиштүү акыбал экономикалык жактан, анда бул бийликке толук кандуу альтернатива бар. Азыркы учурда бул Мадумаров, бирок бир эле Мадумаров сыяктуу эмес, бул ошол эле Кемпир абад боюнча дагы камалгандар. Алар ошол сурулуп чыгып оппозициялык күчтүү фигура болуп келгенин биз баарыбыз көрөбүз. Аларды камашты, бирок тескерисинче эле алардын аброю өсүп, популярдыгы республикалык негизги чөлкөм деңгээлде көтөрүлдү жана күчөдү. Ошондуктан айтып келишат да, мындай тамаша катарычы, жарым тамаша жарым чын. Президент болуу үчүн сөзсүз түрдө камалып чыгыш керек депчи. Анан кийин ошол бийлик өзү ошол президентти таптап
жаткандай көрүнүп жатат да магач. Бул балким же Равшан Жээнбеков болобу же Рита Карасартова болобу, Клара Сорокулова камалганга чейин, камалгандан кийин алардын рейтинги ого бетер өсүп, алардын мындай аброю да өсүп, ишеним дагы тереңирээк болуп кеткенин биз баарыбыз көрүп жатабыз. Ошондо кайра айтам, бийлик эгерде калайын десе, эгерде анда элдин мындай айтып жаткан сын пикирин айтып жаткан кишини камабай, ал айткан нерсени чечүү жолдорун издеш керек ошол киши мененчи. Ошондо гана өнүгүү болот деген ойдомун. Сиз айтып кеттиңиз, президент болуш үчүн сөзсүз түрмөдө отуруп чыгыш керек деп. Садыр Жапаров деле, Камчыбек Ташиев деле булар да камакка отуруп чыккан убагында. Чынында ошондой эле болуп атат. Эгерде отурбаса, балким президент да болбойт болчу. Камчыбек Ташиев да экинчи адам болбойт болчу биздин мамлекетибизде. Ошондуктан бул жерде да негиз бар да мындай сөзгө дагы мындай тамаша сөз. Адил Мырза, сизге чоң рахмат, бизге убакыт бөлүп берген үчүн. Сизге ийгилик, ден соолук каалайбыз. Сизге сак саламатта болуңуз. Рахмат, Адил.